Gündün Manili Okuyak kabarlarının kamtıgan janlıktar malumat programmasının tüşkü çarılışı studiyada men Azamat Bayetov kızmat kılam. Batken rayonunda Oş Batken İsfana Unağı yolunun 213-cü çakırmında man ülgüsündögü oor jük taşuuçu unağının döngölögü büyüdü. Özgö çakırda aldar ministrliginin malumatına karaganda ört öçürüүгө Batken шаардык номер 26-cı özgö çakırda aldar bölümünün bir ört öçürüүчү bölüm tartıldı. Ört saat 21:42'de толук өчүрүлдү. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Бишкек шаарындагы Чердак түнкү барындагы массалык мушташ фактысы боюнча 4 киши кармалды. Милицияга уруш болуп жатканы боюнча кабар 2 сентябрда түнкү саат 3:20'da түшкөн. Тартип сактоочулар мушташ чыккан жерге барып жагдайды көргөндөн кийин 4 уланды милиция бөлүмүнө алып келген. Алардын 3'ү 20, ал эми 1'и 19 жашта экени айтылды. Коомдук тартип бузуп, бардын мүлкүнө зыян келтирип, кызматкерди жабыркатканы үчүн чара көрүүнү өтүнүп милицияга администратор кайрылган. Мындан сырткары аталган жайдын мушташтан жабыркаган кызматкери арыз жазган. Кечээ милицияга жеткирилген 4 жаран Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоо абагына киргизилди. Экинчи сентябр күнү эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына арналган ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин кезектеги жыйыны өтүп, анда кеңештин мүчөлөрүнө министрликтин түзүмдүк медалдары тапшырылды. Ички иштер министрлигиндеги коомдук кеңештин бүгүнкү күндө жасап жаткан иштери абдан көп жана маанилүү. Коомдук кеңеш милиция менен элдин ортосундагы өз ара байланышты чыңдоого салым кошуп, натыйжалуу кадамдарды жасап, ички иштер органдарынын мындан аркы ишмердигин өнүктүрүүгө демилгелерди көтөрүп келүүдө. İçki İşler Ministerliğinin Koğumduk Genişliğinin Törağası Yalkun Davutov İçki İşler Ministerliğinin Çetekçiliğine gönül burup, bu manilu mayramda Genişliğinin müçülörünü dağı sıylıktardı tapşırgandağına rahatsızlığını bildirdi. Ошондой эле мындан арыдагы милиция менен коомчулуктун ортосундагы мамилени бекемдөөдө болгон аракеттерин жумшоого өз салымдарын кошо беришин баса белгилеп өттү. Президенттин Ош облусундагы ыйгар мукту өкүлү Зияддин Жамалдинов өзгөн районуна жаңы курулуп жаткан социалдык объектилер менен таанышып, андан соң район тургундары менен жолукту. Анда таза суу чыгаруу, айылдагы жолдорду оңдоо жана көмүр кендеринде болгон маселелер талкууланды. Өзгөчө райондо жол кырсыктары көйгөндүгүн район тургундары билдиришти. Буга себеп жол чырактарынын жетишсиздиги жана жол кыймылын көзөмөлдөө жакшы эмес экендигин да белгилешти. Эл жеринде жашаган адамдардын жашоо турмушун жакшыртуу, жаңы жумуш орундарын түзүү, элди иш менен камсыз кылуу керек экендигин да облус башчысы айтып өттү. Жарандардын көйгөйү тез арада чечилерин убадалап, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө тапшырмаларды берди. Көпшүлүк чыгарып болду. Өздөрүнө айтты, катышууну келип да катышып беришти. Эки сүйөтү бар болгонго уруксат алып келип десек, ал бир алып жатат. Сүйөтү барды, айыл өкмөттүн бюджетине карап берели, эгер мамлекет эме болор болсо деп, эки жолу сунуш берди, эч кандай жооп да келген жок. Эми дагы бир. Ошол жерде эле айыл өкмөт болобу, айыл кеңештин депутаттары болобу, айыл кеңеш төрагалары болобу, сиздер биринчиден көмөк көрсөтүңүздөр. Иш менен сиздер макулсуздарбы? Колдойсуздар бу? Эгер де колдой турган болсоңуздар, мында чогуу иштешебиз ошолтупчу. Мен айттым го, мен башка жактан бирдекени ойлоп тапкан жок жокмун мисалгачы. Ошо айыл жердеги көйгөйлөрдү чечүү маселеси деп ошол. Евробиримдик Ооганстандан качкындарды кабыл алган коңшулаш өлкөлөргө 600 миллион евро бөлүүнү пландап жатат. Financial Times басылмасынын маалыматына караганда, Брюссель, Пакистан, балким Өзбекстан, Тажикстан эл аралык санкциядагы Иранга да каржылай колдоо көрсөтүшү мүмкүн. 31 августта Европа биримдигине өзгөчө 27 өлкөнүн ички иштер министрлери Ооганстандагы кырдаалды талкуулоо үчүн чукул жыйын өткөргөн. Жолошуунун жыйынтыгы менен көп сандагы качкындарды кабыл алган 3-чү өлкөлөргө бериле турган жардамдын көлөмүн көбөйтүүгө убада берилген. Апта башында Өзбекстан тышкы иштер министри Ташкент ооган качкындарын кабыл албай турганын жарыялаган. Ушул тапта өзбек ооган чек арасы толугу менен жабык. Ардактуу телекөрүүчүлөр, силерге жеткирилүүчү маанилүү кабарлардын топтомун азырынча мына ушулар түздү. Жаңылыктардын кийинки чыгарылышын саат 16:00'дө көрсөңүздөр болот. Күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, амандыкта жолугушалы.